Доктор Гүлайым, бүгүнкү күндө бизде региондордо канча мектептер бар? Жалпы Жалпы Кыргызстан Кыргыз боюнча. Республикасында 2,5 миңге жакын мектеп бар. Ошол айылдарды көзөмөлгө алып жатасыздар да, айылдагы мектептер боюнчачы. Канчасында, менден мындай суроо да, ошол канча мектепте ичинде туалети жок, туалеттери сыртта. Балдарыбыз кышында да, жайында да, ысык суукта сыртка барып жүрүшөт да. Ошол боюнча ой пикириңиз кандай? Ошого каражат бөлүнүп атабы, бөлүнөбү? Бул реформанын эң биринчи кадамы ошол болсо жакшы болот эле деп ойлойм да. Аял киши катарында сиз колдойсуз болуш керек, Бүгүнкү күндө бүтүндөй жаңы салынып аткан мектептерде толугу менен ички туалеттердин баардыгы каралган, салынып атат. Эски мектептерде негизинен тыштагы туалеттер, бирок ошол эле учурда акыркы 80-жылдарда салынган туалеттерде негизи эл аралык долбоорлордун алкагы менен туалеттер мындай салынган учурлар бар. Бирок ошол эле учурда бул проблема дагы эле чечилбей көйгөй болуп келе жатат. Суу жок мектептерде бизде ички туалеттер жок. Анда бул маселе качан чечилет деп прогнозуңуз барбы? Бул маселе боюнча азыр прогноздор жок, бирок салынып аткан мына былтыркы салынган 140 мектепте, быйыл дагы ошончодон кем эмес мектептерде, акыркы салынган 315 мектептерде ички туалеттер иштейт. Анда санариптештирүү заманында деген эми бул эң биринчи көйгөй чечип берсеңер болмок, бул балдарыбыздын келечек мундардын ден соолугу да. Сөзсүз. Ушул долбоордун алкагында жана санузелдер дагы толугу менен ремонттолот. Анан пландарды айтып атпадыңар беле? Ар бир мектеп окуучусуна планшеттерди беребиз. Китептер жетишпей жатат, бирок планшеттерди тапшырабыз дедиңер эле. Кандай болот? Китептер болобу быйыл күзүндө же планшеттер болобу? Биринчи иретте биз азыр 80 миң мугалимге ноутбук алуу боюнча иштеп жатабыз. Аларды бүтүндөй жаңыртылган программа жана мугалимдер пайдалана турган материалдар менен жабдыйбыз жана трансформациялык мындай санариптештирүүгө өтөбүз. Ошол эле учурда окуучуларга бул экинчи этапта, экинчи жана үчүнчү этапта алабыз. Ал эми окуу китептери боюнча абал бүгүнкү күндө сиздер билесиздер, былтыр жылда бюджеттен 152 миллион акча каражаты бөлүнөт. Ошол акча каражатынын алкагында биздин китептер чыгып августка жеткирилет, чыгып жатат бүгүнкү күндө дагы. Ошол китеп менен каржы кылуу, доктор Гүлайым, китеп менен каржы кылуу маселесине канча каражат керек бүгүнкү күндө күзүндө? Биз муну урматтуу президенттин алдында да көрсөткөнбүз. Китеп менен толугу менен каржылап, бүгүнкү заманбап китеп жаңы стандарт менен каржылаш үчүн 8 миллиард 600 миллион сом керек. Эгерде 152 миллион сом жылына бөлүнүп отурса, 57 жылдын ичинде камсыз кылабыз. Ошону биз 8 миллиард керек бир жылда. 8 миллиард 600 миллион, 12 комплекттен болот бир китеп, бир окуучунун китеби. Ошол эле учурда биз мындай жакында эле Сингапурдан 32 китептин мындай лицензиялык укугун сатып алдык. Бул STEM тармагындагы китептер жана англис тили китептер 1 класстан 11 класска чейин кетет. Алар азыр абдан тездик менен кыргыз тилине которулуп жатат. Ал кыргыз билим берүү суверенитетинин алкагында толугу менен жергиликтүү билим берүү саясатына, мамлекеттик саясатка ылайыкташтырат. Ошол эле учурда орус мектептерин, орус тилиндеги китептер менен камсыз кылуу боюнча Россия Федерациясынын министрлиги менен дагы иш жүрүп жатат. Алардын да сунушу бар, бирок аны дагы кыргыз билим берүү жана кыргыз мамлекеттик саясатына ылайыкташтырып туруп анан биз Доктор Гүлайым, мындай да биздин комитет, бюджет комитетинде миллиардтаган каражаттар ар кайсы нерсеге бөлүнөт да. Бирок билим берүүгө келгенде ушул каражаттар эмнеге бөлүнбөйт деп мен ар дайым комитеттен деле көтөрүп атам. Ушу менен сиз президентке дагы, өкмөткө дагы, жетекчиңерге дагы кайрылып, бир комитетке келбейсизби? 8 миллиард болбосо дагы 1 миллиардтан чечип берсек, акырындан маселе ушул проблеманын аягына чыкмакпыз да деп ойлойм да. Биз бул боюнча урматтуу президент да билет, ал өзү дагы каражат тарабынан колдоого даярдыгын билдирген. Ошондой эле эл аралык уюмдар менен дагы иштеп жатабыз. Өлкө башчысы, өкмөт башчысы бул алтын казык программасын артыкчылыктуу багыт катары кабыл алып, бүгүнкү күндө китеп маселесин чечүүнүн үстүнөн иштеп жатабыз.
Анан Бирок, акыркы бир суроом калды да, ошол парламентте ызы чуу болуп өткөн жылы өтүп кеткен да, бир бала бакчага баруудагы ата энелерди мажбурлап ошол тамак ашын төлөп бергиле деген мыйзам эми ызы чуу менен ызы чуу болбой эле өтүп кетип, кийин ызы чуу болуп элге биз жаман көрүнүп калдык да, аны өкмөт силер киргизгенсиңер да. Анан ошону жокко чыгарайлы деп мыйзамды 30 депутат колдоп берип, эми башында өзүм турдум элем. Ошол мыйзамды негедир өкмөттөн каршы пикир менен кайрап келдиңиздер. Адашып калган жоксуздарбы? Анткени деген ошол эле 4-пунктта мен ойлойм, мамлекет башчысы буну окуган жокпу? 4-пунктта деген 4 источника финансирования жазылып атат да. Сиз өкмөт өзүңөрдүн кол бутуңарды байлап койгон жоксуңарбы? Эми спонсорлор да бере албайт экен. Өткөн жылы бюджетке деген жергиликтүү кеңештерге мажбурлап коюп турсуңар да, садиктеги бүт чыгашалардын баарын. Аларды кантип мажбурлайсыңар? Анткени тамак ашына келгенде бул мыйзамга каршы болуп калып атат да. Кийин кайра келип калбайсызбы? Мен макулмун. Аны менен мен комитеттен да айттым, мейли. Президенттин эми каршы пикири менен буга каршы болуп турсуңар өкмөт, эми силер ошентип жеткирдиңер деп макул болдум. Бирок кийин өкүнүп калбайсыңарбы? Кайрап келбейсиздерби? Кайра алып келе албайбыз го. Анткенсе Кыргыз Республикасынын конституциясында бир да жерде ошо мындай багуу деген жок экен. 27 статьясынын 3-пунктунда гана кароосуз калган балдарды мамлекеттик кароосунда жана опекундардын балдарын, опекундары жок балдардын мамлекет өзү багат жана өз камкордугунда алат деп турат. Ал эми ошол эле жерде дагы бир статьяда толугу менен ата эне баласын багууга, окутууга милдеттүү деп атат. Бүгүнкү күндө биз билим берүү саясатында өнүктүрүү менен багууну эки жакка бөлдүк. Учурда Баткен район областынын өзгөчө статусуна карата 800 миллион гана республикалык бюджеттен каржыланат. Анткени бүтүндөй билим берүү системасы биз аркылуу каржыланат. Буга чейин дагы билим берүү министрлиги тарабынан эч качан бала бакчалардын каржылоосу каралган эмес. Жергиликтүү өзүнө өзү жергиликтүү бюджеттен каралган. Кээ бир жеринде Токмок сыяктуу шаарда толугу менен жергиликтүү бюджет бөлүп берген. Союз системасынан бери 50% бала багуу каражатын ата энелер көтөрүп келген. Биздин бүгүнкү күндөгү саясатыбызда негизинен жеткиликтүүлүк жана өнүктүрүүдөгү адилеттүүлүк принцибин кармоо менен ар бир баланын бала бакчада өнүгүү кызматын уюштурууну иштеп жатабыз. 1000 балага социалдык коргоого муктаж бала мамлекет тарабынан толук камкордукка алынып, ал социалдык өнүктүрүү министрлиги менен тизмеси боюнча ваучер дейбизби, даректүү жардамдарга бул каражат бөлүндү. 1000 бала Дуркула Шашаевна, сураныч кыска жооп берсеңиздер. Доктор, мен сизди кесипкөй адам катары сыйлайм, бирок бул жагы мен үчүн аял катары аябай өкүнүчтүү болуп калды. Кийин анткени баары бир балдар деген эң биринчи приоритет болуш керек деп ойлойм да. Рахмат. Биз баланын санын камтып атабыз өнүктүрүүгө. Тамагынан эмес, санын. Рахмат.